Ээлекте кайрадан сел жүрүп үйлөрдү жана жолдорду каптады. Өзгө чокырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда 3-август күнү кечинде катуу жаап өткөн жамгырдан кийин жүргөн селдин суусу Актерек айылында 20 чакты үйдүн ичине жана короосуна кирген. Ички чарбалык жолдорду, арыктарды каптаган. Аксуу, Катыран, Кулуңдуу айыл аймактарында да 20 үйгө суу кирип, ички чарбалык автожолдордон тышкары Ош Баткен Исфана жолунун 318 жана 320 чакырымын сел жууган. 4-августка карата өзгө чокырдаалдар министрлиги билдиргендей, жол каттамы ачык. 19-июлда Баткен облусунда сел жүрүп эле 16 жаштагы өспүрүмдүн өмүрүн алган. Июль айынын 2-нчи жарымында Жалал Абад облусунда селдин курмандыгы болгондор онго чукулдаган. Өткөн аптада Ысык Көл облусунда бир катар айылдарда да сел жүрүп, айрым үйлөр жана жолдор жарактан чыкты.